Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкери, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Кара Суудан салам айтабыз. Кара Суудан Дони Грейдер чыкмакчы. Бир жакшы жерде атта сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Кандай ат чыгат, сиздер менен чогуу күбө болобуз. Дони Грейдер бүгүн именной Кара Суу деген атта чыкмакчы, туугандар. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар, Дони маалымат берет. Дони, ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Ден соолук жакшы, Дони, иштер жакшыбы? Шүгүр, жакшы, рахмат. Аттын бир Өзүңүз? Курчу күлүгү келип калган окшойт. Өтө Буюрса. курчу келди, ака. Кара Суу деген ат чыгабы бүгүн? Кара Суу деген ат чыгат. Кара Суудан Кара Суу деген ат. Кара Суудан Кара Суу деген ат чыгат, Кудай буюрса. Көпчүлүк адамдар тааныйт, Раст, ака, бул атчычы. Таанымал ат. Таанымал ат. Өткөндөгү чоң, жакшы, күчтүү жүгүрүп жүргөн Карабайыр аттардын баласы. Өзгөндөн, түбү Өзгөндөн чыккан ат. Таза. Каймана аты азыр Кара Суубу? Каймана аты по кличка Кара Суу болот, Кудай буюрса. По кличка Кара Суу. Бул защитник подарка болот алган адамга, Кудай буюрса. Защитниги менен кетет. Защитниги менен кетет. Билем, жерде аттын маалыматын берсек. Өзгөндө таанымал ат деп калдың, эми жаш канчада болду аттын? Жашы жазда 6 жашка толот. Жазда 6, азыр 5. Азыр 5 жаш. Кабактары да, мына баштары как баш экен жаныбар, а? Туяктары таза. Туяктарына жок. Айлантып. Жем ичине жооп бересиң. Жем ичине жок, ака. Буроолору дагы жайында экен, а? Жайында. Бою канча чыгат? Бой 1.60 тегереги. 1.60тын тегереги. 1.65ке жетпейт. Кыргыз жылкы ошондо? Таза кыргыз жылкы. Тазасы. Тазасы. Түбү Өзгөндөн чыккан атпы? Өзгөндөн чыккан. Үйүрү кандай аттын? Үйүрүнө эми жок, ака. Үйүрүнө дагы жооп. Үйүрүнө дагы жок. Жем ичине адам тээп, тиштеп, ылгабайбы? Секин бастырчы, мындай мүчөлөрүн байкайлы көрүүчүлөр менен чапкаяктарыны. Атты көрүп турасыздар, туугандар. Көңүлүңүздөргө туура келсе, Кара Сууну алып калыңыздар. Өзгөндөн чыккан кыргыз жылкы, мындай линиялуу, таза линиялуу, кулагы таамай үйрөтүлгөн ат издегендерге байланышасыздар. Такага жоош элеби? Ооба, жоош, ака. Тээп тиштеп жаман өнөрү жок, буюрса? Жок, ондой өнөр. Кандай улактарга салынган эми? Улак тууралуу кенен маалыматты жеткирели. Улагы тууралуу, ака, така улакты тыта берет, улак жөн элечи. Улакты тытат. Така улакты тытат. Корпо улакка жарай турган. Беш жылдызы турабы? 5 жылдызы бар. Мына үстүлөрү толобу? Толо. Корпо улакта мындай улак ылгабайт экен да? Жок, улак ылгабайт. Беш бешке эмне апарып сала беришет, ака. Беш бешке дагы кете берет. Марака басып, үстүлөрүн мындай толуктугун көрүп коелу мына көрүүчүлөргө. Мына көрүңүздөр. Дони, улактар текшерип алса болобу атты? Улактар текшерип алсын. Келип эле атты чаптырып, балбандарына чаптырып көрүп, ушентип эле алып атат, ака. Сүйлөгөндөр сүйлөй берет. Любой палбанын алып келип чабып көрсө болот экен да. Любой Демек, палбан атты алып келип чаап көрө берет, ака. Текшерип көрүп, ат жакса, акчасын айт. Акчасын айт. Бир скоросттарын көрөбүзбү, Дони? Бир скоросттарын көрөбүз. Мынакей, машинага жетем дейт го бул ат. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, туугандар. Мынакей, күлүк десе күлүк, мына курч десе курч. Аттын скоростун көрүңүздөр, мынакей, ракета экен жана. Мынакей, узатып узатып чабып көрсөтүп атат. Баа бериңиздер. Асфальттан чеке келе чыгып алгын, Дони. Ачыгын айтыш керек, аттын оозу элбектей албайм, ака. Орто. Орто, кичине катуураак, катуураакпы? Палбанга ылайык ат, ака. Палбан боп. Палбан. Мындай токтотчу эми, мүчөлөрүн аттын тартайлы. Ат ракета, шамал го жаныбар. Аттын сууту келип туруп, токтотпой чапса болот экен да. Токтотпой чапса болот, турарын жазып кел. Эч эмеси жок. Жок, ака. Дефект жок атта. Жеп ичине жооп бересиң. Жооп берем. Кара Суунун баасын айтчы, Дони. Кара Суунун баасы жакын эле 3500 доллар коебуз, ака. 3500 доллар. Ооба. Кеми, доставкалар, сүйлөшүүлөр болобу? Полный болот. Номерлериңи айтып өтсөң эми, Дони. Номерлери +996 менен. +996 менен. 554. 554. 30 19 99. 30 19 99 номери менен байланышасыздар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Атты көрдүңүздөр. Атка кызыксаңыздар, экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер. Саламатта калыңыздар.